Кыйынчылык кездер келсе жашооңдо, көңүл чөгүп алсырайсың ошондо. Мезгил келсе эң бир оор, эң бир кыйын, бир тууганым, атакеңе жалын, сыйын. Каршы туруш кыйын болуп күнөөлөргө, бороон чапкын болуп жатса жүрөгүңдө, бүт баардыгын Кудайыңа тапшыргының, өз күчүңө таянба бул күрөштө. Душман менен күрөштө сен куласаң, жүрөгүңдө капаланып ыйлап турсаң, бир тууганым, бул учурда сыйынгының, атакеңдин мээримине жылынгының. Менин дагы бүт жүрөгүм сыгылган, бул жашоодо мен да катуу жыгылгам. Жардам кылчы, Кудайым деп сыйынгам, жооп кылып Кудай мени тургузган. Сыйынуу бул Кудай менен сүйлөшүү, сыйынуу бул Кудайыңдан жооп күтүү, сыйынуу бул Кудайдан ырахат алуу, сыйынуу бул күч алып алга баруу. Бир кездерде жашап өткөн Даниэль деген алар убак сыйынууда болуп келген. Падыша сыйынба деп буйрук берген, сыйынсаң, арстандарга салам деген. Даниэль сыйынуусун токтоткон жок, арстандар аны эч бир ойлонткон жок. Даниэлди арстандарга берип салды, бирок Кудай аны коргоп сактап калды. Жашооң жакшырыш үчүн сыйын, жашоодо алга жылыш үчүн сыйын, душманга каршы туруш үчүн сыйын, ар убакта үзгүл түксүз сыйын, сыйын, сыйын.